Кейінгі 9-шы беттеш бұл кезгелу өзбек және қырғыз спортшыларының ортасында орын алады. Бұл қызыл бұрыштағы спортшы өзбекстандық Джахангир Абдубахидов екеніндағы айта кетелі. Аның салмағы 63 килограмм, бойының ұзындығы 170 сантиметр. Спорттың қармаш ұрыш түрі ойынша көптеген белдештерін жеңгішісі. Профессионалдық рингте 4 рет жеңішке жетсе, 1 рет жеңілу ызасын тартқан, демек аның жалпы жолынан мынау ұшыл профессионалдық рингте 5 қармаш өткергеніндағы білалдық. Демек Абдубахидов деген мынау ұшыл Өзбекстандың көптеген спорттун кайсыл түрүнө негерде спорт чеберкен деп турган болсоңуздар, ал албетте мына ушул самбонун кармаш уруш түрү боюнча өз өлкөсүнүн спортчусу экенин дагы айта кетели. Ал эми көк бурчтагы турган мушкер бул мекендешибиз Куандык Самак уулу, Талас облусунун кулуну. Анын салмагы 63 килограмм, боюнун узундугу болсо 176 сантиметр. Кикбоксинг жана кулат боюнча спорттун чебери, Талас Файт спорт клубунун өкүлү экенин дагы кошумчалап айтып койсок болот. Анын машыктыруучусу Турусбек Жапаркулов. Негизинен эле бул спортчубуз Куандык профессионалдык рингде жалпысынан эч кандай беттеш өткөргөн эмес. Бунун алгачкы дебюттук беттеши, демек бул биздин мекендешибизге ийгилик каалап кетсек дагы бул жерде эч кандай бир жамандык кылган болбойбуз. Демек эки спортчу тең бири бири менен эми калыстын түшүндүргөндөн кийин сөзсүз беттешиланат. Ал эми ВФ-тин ВФ-58 турнирнин алкагы бул эми бул алга биздин назарыбызда беттеш. Албетте 3 раундтан турат, ар бир раунд өзүнүн кучагына 5 мүнөттөн убакытты камтыйт. Демек ВФ-58 Pro Fight 23 турнири Талас облусундагы Газпром спорт дене тарбия жана спорт мекемесинде өтүп жатканын айта кетели. Бул мелдештин башкы максаты аймактарды өнүктүрүү жылына карата өткөрүлүп жатат. Жана эки мушкердин ортосундагы кармаш башталган кез, албетте беттештин алгачкы башталышында эле өзбекстандык спортчу өзүнүн бир аз активдүүлүгүн көрсөтөт. Бирок биздин спортчу дагы мындай, эми анын колдорун кайрып, эми ыкма менен жеңишке жетүүгө бардык күчтөрүн көрдү. Албетте алдын ала бир кандайдыр жыйынтыкты айтуу кыйын, бирок ошентсе дагы спортчулардын албетте ар бир мелдешке, ар бир турнирге чоң даярдык менен, чоң үмүттөр менен келгенин жакшы билебиз. Ой-ой, мындай сокулардан абалбаса кай бири катыраак, эгерде Куандыкка тийип кала турган болсо, анда Куандыкка бир аз беттешти улантууга оорураак болуп калчудай. Мына ушул жерде эми жакшы бир 2-3 тамай сокуларды өткөрө алды өзбекстандык мушкер. Демек бул спортчулардын дагы аракеттери андан ары уланат. Жана толук өзүнүн каршылашынын колдорун мынтип эми эч кандай урууга жол бербей кармап алган кези, андан ары эч кандай оюн эрежеси дагы бул жерде бузулган эмес. Убакыт дагы дээрлик биринчи раунд үмүтөрүнө 3 мүнөттөй бар, 3 мүнөт ашыгы менен. Демек спортчулар күчтөрүн мына ушундай толук коротпостон андан ары уланыш керек. Жана өзбекстандык мушкер бул жерде биздин мекендешибизге бир нече ирет мына мындай олуттуу деген сокуларын өткөзүп алды. Демек биздин мекендешибиз, бирок бул сокулары караңыздар, кандай гана кубаттуу, бирок биздин мекендешибизге албетте бул сокуларга билип күтүп даярданып келген болушу керек. Анткени азыр анын каршылашынын соккон сокулары ага эч кандай деле бир эстен тандырган, же болбосо өзүнүн эсинен тандырган сокулар болгон жок. Мына мынтип эми колун кайрадан дагы бир ирет мына ошол байлоого алган, бирок андан ары мына мынтип туруп, же болбосо анын чабуулдарынан чыгып кетүүгө бар аракеттерин көрүүдө. Беттеш жаткан абалда уланмакчы. Андан ары өзбекстандык Джахангир
Абдубахидов эмне кыларын билбей жатса, биздин мекендешибиз Кубандык Самагулу анын чабылдарынан чыкканы белек эмес. Туура бул жерде эми эки спортчуну ушундай тургузган абалга келтирбесе, экөө тең ошол жаткан абалда иштеши бир аз кыйыныраак болуп калган. Жана спорттук мүнөздөгү экөөнүн кол алышынан кийин беттеш андан ары уланмакчы. Жана биринчи соку эми турган абалда биздин спортчубуз албетте өзүнүн каршылашына караганда алда канча турган позицияда көбүрөөк чабуулдар жасай ала тургандыгын мына мынтип эми көрүп байкап олтурабыз. Кайрадан эки спортчунун жанталаша бири бирин көздөй жиберген соккулары. Албетте негизинен көбүнчө эле учурларда мына ошол спортчулар бири бирин жакшы түшүнбөгөндө мына эмне кыларын билбей дээрлик анын окуп билүүгө аракет кылат. Кайрадан дагы мына эми жердеги учур биздин спортчу өзүнүн каршылашын колун байлоого алып жаткан кез, ал эми биринчи раундун бүтөрүнө болсо туптуура бир мүнөт убакыт калган кез. Мына сонун бир 2-3 сокку мына анын каршылашынын жагына дагы жиберип алды. Албетте бул дагы болсо Кубандык Самагулуна ишенимдүүлүк берет, ал эми анын каршылашы өзбекстандык спортчу болсо бир аз өзүн жоготуп койго дагы түрткү берери эми бул ар бир эле жигиттерге маалым. Жана колу мына бул жерде эми байлоого алган, жана колун бул жерде эми андан ары албетте мына күтүлбөгөн жерден Кубандык Самагулу жеңишке жетип олтурат. Караңыздарчы, кандай гана мына бир чеберчилик менен мына ошол беттештин алгачкы мына бөлүктөрүндө биздин спортчубуз дагы мына ушул каршылашынын колун байлоого аракет кылган, бирок ал жерде Жахангир Абдубахидов чыгып кеткен болчу. Андан кийин экөө туруп урушту уланткан, бирок Кубандык Самагулу көксөгөнүнө мына мынтип эми биринчи раундун бүтөрүнө дээрлик бир 49 секунд калган кезде жетип өзүнүн эсебине эң алгачкы профессионалдык рингдеги биринчи жеңишин жазып олтурат. Куттуктайбыз Кубандык Самагулуну мындан кийинки дагы мына ошол WEF Pro Fight турнирин алкагында өткөргөн беттештерине биз ийгилик кыла кетели. Ал эми Жахангир Абдубахидов болсо дагы да болсо спорттук бир жакшы аракеттенүүлөрдү, мээнеттерди каалайлы. Жана сөзсүз биздин мекендештер, биздин спортчулар өз жерибизде мынтип жеңишке жеткени бул биз үчүн чоң бир сыймыктардын бири десек болот. Кийинки беттешке кайтылоодон кийин назар салабыз.